Биринчи 2 миллионго турдум очередке, андан кийин 500 000 бердим, андан кийин 80 000 бердим. 2 миллионго таба албайт экенсиң, бирок үстүнө кошуп таптым да. Новопавловкада биринчиден жолго жакын, мектепке жакын, анан үйдүн өзү дагы жакшы экен, чамадан көтөрүп эле, кийимиң менен эле кирип жашайсың. Ошондой бүт условиясы менен алдык. Азыр баардыгы наличка акчага алганга эч мүмкүнчүлүк жок, баардыгы ушундай компаниялар менен алып атат. Бул компаниялар ишеничтүү, жакшы эле мүмкүнчүлүк экен. Көпчүлүгүн аябай элдерди көрүп атабыз, аябай мүмкүнчүлүк жакшы болуп атат. Эми 500 сом, 600 сом акчасы бар, бирок ага эч кандай үй ала албай атат, квартплата төлөп атат, а ошону ушул жака төлөп, мына үйлүү болуп атат. Ал дагы жакшы.